Шаарга жакын жерден, Сокулуктан, Гавриловка айылынан сатууга, трассага жакын жерден, түбүнөн сонун сатууга үй чыкты, достор. Анда эмесе бирге биз менен бирге болуңуздар. Сырт тарабы ушундай, газ, электричество, суулары бар. Достор, короонун түбүнө кире турган болсок, сол тарапта үй жайгашкан. Участоктун көчө тарабы 26 жана 36 болуп келген. Мына оң тарабында навес, отун коюш жерлер, бул жерде тапчан. Сол тарабына өтө турган болсок, мына жүзүмдөр, алмалар арт тарабы. Бул жерде атайын өзүнчө складтар бар экен. Андан сырткары бул жерде дагы летний кухня бар экен, достор. Баасын айта турган болсок, 110 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот экен. Тарапка өтө турган болсок, тамдан салынган үй экен. Сол тарапта ушундай бир бөлмө, дагы бир бул жерде спальный жана ошондой эле оң тарапта дагы бир спальный экен, достор. Сокулуктан, Гавриловка, шаарга жакын жерден кимде ким участок, үй издеп жүрсө, көрүңүздөр. Ээсинин номери каналдын жүрүшүндө кое берилет, байланышыңыздар. Ассалам алейкум, бөлүшкөндү унутпаңыздар.